Ырдашты уялчу экенсиз, анан кантип ырдап, ырчы болуп калдыңыз? Өзү негизи ырчы болуу менин кыялымда такыр жок болчу. Эң мектепте корккон сабагым бул музыка сабагы болчу да. Эмнеге? Мен ырдай алчу эмесмин. Музыканы билем, жат билем да, бирок үнүмдү чыгарып ырдай албайм. Слух бар. Слух бар. Эми бешинчи классымда комузду үйрөнгөм, жетинчи классымда аккордеонду үйрөнүп, сегизде гитараны үйрөндүм. Анан тогузунчу класска келгенде мен баардык инструментти ойноп калгам. Эми ырды ырдай албачумун да, коркчумун үнүм чыгаргандан. Ал коркуу сезим каяктан пайда болду жаш балада? Баягы элге туура эмес угулуп, анан мен уят болом. Анан эми баягы көз салып жүргөн классташ же параллель класстагы кыздар бар да. Сындап коет. Алардын астында сынып калам деп эле, эми башкалар деле ырдап атпайбы, айланайын, мынча эмне корком да. Негизи ошондой болчу да. Мен музыкант болуп, эжекем комуз ойногонум, гитара, аккордеонду көрүп, музыкант эжекемчи, музыкант бол дечи да.